Бирок Аблязов, Мухтар Аблязов, мен 15 жыл бурун ол кушат менен таанышкам. Мухтар Аблязов бизди мына кант өндүрүшүн курткан азаматтардын бири. Эгер керек десеңиздер, Аблязовдун өзү мен же былайша айтканда тикелей эфирде осыны талкылоого дайынмын. Мен аны сыртынан каралап аткан жокмун. Мен анын жаңагы жеке башына тил тийгизип аткан жокмун. Мен анын сол кездеги бийликтин жанында жүргөн бизнесмен ретинде тагатын айыбым. Казакстанда 100 000 гектар жер ийгерилген кант кызылчасында 150 000 адам жумуш жасаган, 8 завод, ар бир 8 заводдо 500 адамдан жумуш жасаган, э? Сол индустрияны курттууда баштаган адамдын бири. Одан кийин он ары карай жалгастырган Рахат Алиев деген әулеттин күйөө баласы. Сол экөө кант индустриясын курткан, сондуктан да артык айтты деп ренжимеңиздер. Менин Аблязовка 15 жыл бурун претензиям болгон. Өйткөнү мен 40 жыл мен өзүмдүн 5-6 жашымдан кант кызылчасын өңдөгөн адаммын. Бала болуп кичкене тапкы ұстап, анамдын жанында жүрүп, әпкемнің жанында жүріп мен свекла шапқанмын. Сондықтан да бүгінгі күнде маған Аблязов маңызды емес. Ол саясаткер ма, бизнесмен ба, бос